240 квадрат метр болгон жаңы салынган үй, 6 сотук жери кызыл китепте, фактически 10 сотук жана ошондой эле бул жерде квартира кирешеси менен кошо сатууга чыкты, достор. Баасы 210 миң доллар деп жатат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Новопокровка сатылып аткан үйгө баруу үчүн Ысык ата көчөсү 67 десеңиздер эле, бул центральный көчөдөн кийинки эле көчөдө жайгашкан. Мына, достор, биз сатылып аткан үйдүн сырт тарабында турабыз. Көчө тарабын ала турган болсок, 24 метр, газ кирген. Ошондой эле мектеп, бала бакча боюнча айта турган болсок, бул центральный көчөсүнүн биринчи эле көчөсү, биринчи эле көчөсүндө жайгашкан. Азыркы учурда үйдүн ичин дагы толук кандуу көрсөтөбүз. Киргенден 14гө 8 болгон кызыл кирпичтен салынган жаңы бүткөн үй ушундай болгон. Оң тарабын ала турган болсок, азыркы учурда жашап аткан квартиранттар турат. И сол тарапта, ушул жерде ар жактан көчөдөн эле сразу көмүркана даярдалган, ошол жерден көмүр түшөт, газ менен дагы и отопление твердый дагы жагылат. Бул жерден ала турган болсок, оң тарапта ушул жерде склады, топка, бул жердин от жагылчу жайы. Така өтө турган болсок, 6 сотук кызыл китепте, бирок фактически 10 сотук. Бул жери 10 сотук фактически карайт. Сууну болсо, центральный суу да бар, өзү үйдүн ичинде скважина да казылып, индивидуальный да суу бар. Бул жерде, достор, дагы экиге бөлүп алам десеңиздер деле, көчө тарабы туура келет экен, 24 метр. Бул жерде өзүнчө особняк үйү менен, бул жер өзүнчө үйү менен жана ошондой эле ушул жерде бассейнге, жашылдандырууга же болбосо дагы бир перестройка кылганга деле абдан кенен место бар экен. Мына, достор, анда эмесе үйдүн ичин да көрсөтөбүз. Үй полный 240 квадрат метр болгон, жаңы ремонт берилген. Киргенден оң тарапка кире турган болсок, абдан кенен болгон санузел, ар жагында топка, сырт тарабынан да кирсе болот. Оң тарапта дагы бир кыргыз бөлмөсү. Бул жерде чоң зал болгон, конок бөлмө. Бул жерде панорамный вид болуп, дагы чоң айнек коюлган, бир жак бети полный айнек жана ошондой эле сөзсүз түрдө бул жерде албетте сонун болгон, бул жерде кухня жайгашкан, достор. Бул жер абдан кенен, отопление кирген толук. Эми экинчи кабатты дагы көрсөтөбүз, достор. Экинчи кабатка көтөрүлгөндөн кийин түз өтө турган болсок, бул жерде чоң бир спальный, достор. Терезе күн чыгыш тарабында. Бул жерде отдельный да санузел бар. Санузелдин кафелдери, сантехникасы бүтүптүр, калгандарын бүтүрсө болот. Экинчи этаждагы экинчи бөлмө чоң бир бөлмө экен, эки тарабынан чоң бийик терезелер коюлган. Экинчи этаждын үчүнчү бөлмөсү, достор, мына эки тарабынан тең терезе коюлган, кечке чейин күн тиет. Бул жерде кийим коючу место. Мына экинчи кабатта ушундай книжный, китеп окуучу место деп пландарды коюп жана ошондой эле бул жерде өтө сонун болгон вид, терраса, достор. Мына үч жагынан тең аягына чейин полный терезе коюлган. 0559 45 55 54 номерлерине түздөн түз өз ээлери менен байланышыңыздар. Базар жок, Элдар Доллар каналына лайктан басып, бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассаламу алейкум, биз кызматтабыз.